Bugün demek sizlerimin biz TH tamğasının okuluşun karaytken biz. TH tamğası TH ekö birigip the de boklat. Biz tilibizdi üstünkü tişke tildin uçun tigizebiz tağı the dep de kırgızça sakosu degen bar da sakosu dep kod sını da s dep aytışat ko ge biri sakosu dep kod kırgızlar da oşonu oşoga okşoş oşondoy çıkat da the bul taza z emes da z kırgızça z bolup çıkpayt eken oşo tildin uçun tişke tigizip üstünkü tişkenin ortosunan üylösük z dep ошондо мунун үнү тура чыгат экен. Эгерде муну з кылып з десек болбой карат, бирок д кылып окуса болот экен. Д. Мисалы үчүн з дегени д, д десе болот да. Дэнин дны да кичине жумшагыраак кылып айтсаңар точно окшош болот да. Ошондо д. The desk, the pencil, the pen. Көрдүңөрбү? The map, this, that, these, three. Thin, thick, thin. То есть, ошонда д кылып окуса да болот экен. Анан бул эми акцентке кирип кетет да, жанагы афроамериканецтер, африканец, жана биз негрлер деп коебуз, алар жактырбайт андай сөздү. Алардын көзүнчө айтканга болбойт, аларды black деп коет, каралар деп айтыш керек. Анан биз негр деп айта беребиз, бирок аларда өтө мындай катуу дискриминация бөлүүгө атышып өлтүргөнгө чейин барышат да. Булар негр деп айтканга болбойт, бирок биз эми түшүнөбүз да. Силерге мен түшүндүрүп атам. Алар ошону д кылып айтышат. Ошондой эле кимдер жанагы индустар дагы муну д кылып окуйт да. Мисалы үчүн thank деп айтылат. Бирок ошо индустар муну тэнк деп айтып коет да. Алар д эмес т кылып окуй берет. Могу экөөнү бириктирип элечи т кылып окуй берет. Бирок ошондо д кылып т кылып окуган күндө дагы то есть бул түшүнүктүү боло берет экен негизи. Бирок эгерде туура кыла айтабыз дей турган болсок, ошо тилдин учун үстүңкү тиштин учуна тийгизип з деп айтсак туура болот экен. Анда улантабыз э. The desk, the pen, the table, three, thin, thick. Ошондо бул эки түрдө окулат экен. Биринчиси the деп окулат, анан экинчиси the деп окулат экен. Качан the деп айтабыз? Эгерде ушу the деген артикелден кийин ки келген сөз биринчи тамгасы үндүү тамга менен башталып калса, мисалы үчүн мына бул үндүү тамга менен башталат да, apple, э, алма. Ошондо биз муну окусак the apple деп окуйт экенбиз. А бул болсо жөн эле the pen. А бул the apple, ушундай да. Эми муну кошумча маалымат катары айтып атам, билип койсоңор жакшы. Так, андан кийин сөздөрдү окуйлу, анда келгиле практика кылабыз. Так, төртүнчү көнүгүн окуйбуз. Мен окуйм. Силер дагы менин аркаман кайталагыл. Так, азыр бир мүнөт чатта жазылып атат, окуп коеюн. Так, дагы бир жолу жазып коеюн бияка. Через. Анда машыгалы. Ошондо I see a pen. Мен калемди көрүп турам. Ошондо эни мен айткан бир деп которобуз деп, ошондо мен бир калемди көрүп турам. I see a red pen. Мен бир кызыл калемди көрүп турам. I like the red pen. Мен кызыл калемди көрүп турам. Ошондо z дегендин мааниси, мисалы үчүн э деген бул бир дегенди түшүндүрө турган болсо,
The degen bul degen manini tüşündürötken. Misal üçün I like the red pen dese men bul kızıl kalemdi görüp duram. Oşunda bul degen de belgülü gözgü görünüp durgan nerse. Misal üçün I see a red pen dese men bir kızıl kalemdi görötem bul. Birinci jol aytılı otkanda mına e koldanılat. Eng birinci jol aytılı otkanda jol bolsa belgisiz nerseni aytıp otsak. Misal üçün bul jerde red de belgülü olup durat. Бирок ошондо биринчи жолу айтылган үчүн э болду, андан кийин экинчи жолу белгилүү болуп турат, уже кайсы ручка калем жөнүндө кеп болуп аткан. Ошондуктан the деген сөз колдонулат экен. Англис тилинде, мисалы үчүн биз кыргыз тилинде бул же бир деген сөздү айтпай кетсек деле биз түшүнөбүз. Мен калем көп бир мен калемди көрүп турам десек, бир калем экенин түшүнүп атабыз. Анан мен бул калемди көрүп турам деп бул деп айтпай эле калемди десек деле ошо бул жакын жердеги белгилүү нерсе экенин деле түшүнө берет экенбиз биз. Бирок англис тилинде сөзсүз айтылыш керек экен. Муну мисалы үчүн теориянын негизинде муну үйрөнүш качан зэни коем, качан койбойм деп үйрөнүш бул мүмкүн эмес нерсе. Аны эрежесин жатташ деле кереги жок. Болгону сүйлөмдөрдү сүйлөм сүйлөмү менен жатташыбыз керек. Анан белгилүү бир убакыт өткөндөн кийин өзүбүз эле туура сүйлөп калабыз да, сезип калабыз дегендей. Так, I like it. Мага ал жагат. We see a map. Биз бир картаны көрүп турабыз. We see a big nice map. Биз чоң жакшынакай картаны көрүп жатабыз дейт э. We like the map. Бизге карта жагып турат. We like it. Бизге ал жагып атат. It деген ошо ал болот экен. Nick sees three black tables. Nick 3 кара столду көрүп турат. He likes the tables. Ага ал парталар жагып жатат дейт э. Мына ушундай болду. Так, кана кандай суроолор бар? Так. Like деген көрүү болуп которулабы дейт. Жок, like деген жактыруу деп которулат. See деген көрүү болот. Like болсо бул see көрүү, а like болсо жакшы жактыруу да, жакшы көрөм деп айтса да болот да. Ошондой биз жакшы көрөбүз дегенде жактырабыз деген мааниде да, э? Like деген жактыруу экен. Ага, так, жакшы. Ушундай. Анда улантабыз. Бул жагы түшүнүктүү болду окшойт, э? Бул жерден мен бир эки нерсени таштап кетейин. Мол, үчүнчү көнүгүүдө сөздөрдү окуп берейин Персира. Бардыгыбыз машык алалы. Nine, тогуз. Tie, байлоо. Five, беш. Like, жактыруу. I, мен. My, меники. Sit, отуруу. In, ичинде. Six, алты. Milk, süt. This bul. This деген бул. Демек мен ошол жерде жазып кетейин жана the деген артиклибиз бар го, ошол бул дегенди түшүндүрөт дедим э. Ошондой эле кыргыз тилинде ататооч дегендер бар да. Мисалы үчүн нерселерди атайбыз го, бул, тигил, ал, ошол, булар депчи. Ошондо this деген бул болот, колубуз жеткен жакын нерселерди this жекелик түрдө болсо this дейбиз. Анан колубуз жетпесе алыс болсо ал that болот, тигил деп которулат. Андан кийин көп болсо these болот, булар болот кыргыз тилиндегидей э. Анан those алыс жакта болсо тигилер, ошолор, алар деп айтылат. Эми ушул төртөөнү мына көрүп турабыз. Бул тигил, булар тигилер дегендин бардыгын the деген сөз алмаштырып коет экен. Демек ушул сөздөрдүн ордуна the дегенди коюп койсок дагы боло берет экен. Так, андан кийин 12 still дагы эле cat мышык,
Black, kara. Back, sumka. Flag, çelik, bayrak. He? Lamp, lampa. 18, can. Can degen kıla alam degen sözde. Mesela üçün, I can, men kıla alam. I can speak, men söyleye alam. I can speak English, men İngilizce söyleye alam. Так, 19, table, стол, plane, самолет, uçak, take, алу, 22, lake, göl. Көңіл бұрсаңыздар, like деген сөз бар, бұл жақтыру, бұл lake, бұл göl. Чатырық көл, соң көл, ысық көл дегендерді lake деп қойса, бұл ысық көл lake, чатырық көл lake. Kate. Қыздың аты Катя же Кейт бұл өрік. Анан make. Make бұл жасо. Бір нәрсені жасо. Так. Қана комментарийлер, сұраулар болса. Так. Анан үшінші сөйлемді көріп тұрам деп қоторылды ғо дейді. Жаңылып қоторып кетші өстелі мүмкін. Болып кетші мүмкін. Так. Жана лайк жөнінде кеп болады. Егер де сөздер бар әлі көріп отам деп оқшыш болшы. Шашып, то есть, мен тез байқавай ұшындай қылып құтырып кетші мүмкін. Так, си деген ұшындай дейді. Так, анда улан тауыз. Так, бұларды дәлі оқыдық. Кейінке үнді тамға біз оу тамғасын қарайты кеміз. Оу тамғасы алфавиттеге аталышы оу. Демек, егерде сөздің аяғы біліп қалдығы, үнді и тамғасы менен бүтсі, анда и оқылбайды, сөз ортасындағы үнді тамға алфавиттеге аты менен айтылады деп білеміз. Шында Eki sözlerine tırıp kalsa, oşul anda da alfavittegi atı men ayta veriyoruz. No, go, pull, o da poklat. Ondan giyin, home, close, rose, don't open. Dedi, don't open. Ne üçün bunu o da poklatav? Sebebi, bul open. Tosiz, bulcakta ünsüzden giyin, kayra, ündü, iyi get odatta. Мұны жаттап аласыз шу ойыншыда. Так. Оу тамғасы мына ұшындай болды. Тағы бір сыра оқыңыз. Home, open. Home бұл үй, open ашу. No, жоқ. Go бары. Оу деген бұл жөнне. Неме? Айтауыз қой жөнне. Open. Ачу, close, жауы, no, rose, роза, don't деген жоқ деген сөз. Мисал үшін мұны үйренеміз. Жақын қарады ұшы етіштерменен іштей баштағында көрсеттім. Таңғытшы да қылбайым дегенде түшіндіріп. Open, home. Мұна оу тамғасы ұшын деп оқылады кен. Так. Ачық мұны. Так, аннан кейін. Егер де екі оу тамғасы келіп қалса, оу бол оқылат, бірақ ұшыл сөз бар, мұна door, созылма оғыл оқыз, door, бұл do, анан to да оқылат кен. Бұл ұшырларды білі алышыз керекте, мысал үшін бұл door, бұл do, бұл to. Тойыз баяғы go, анан do, анан to да оқшыз керекті жана мен ереже бойынша айтқанды. Бірақ бардығы ле нәрсе ережеге баш ие өрбейді, өзіңір білесіңер. Ашындықтан ережеден сұрт қару уақытылар мұна көрсетілі отады, аларды жаттап алады кеміз. Анан мисал үшін екі оу тамғасы келсе, қысқа анан у да поқылады. Мисал үшін, бұл сөзді қарай тұрған болсақ, мұны took, look, cook деп оқыт кеміз мұна. Бұл сөз ұшыл исключение, ережеден сұртқары қуақытта, сұртқары келгіздешкен ұчыр. Так, анда оқыңыз, go to the door, ешіке бар,
Open the door, eşiktaç. Close the door, eşikti cep. Take the bag, sumkanı al. Don't go to the door, eşike barba. Don't open the door, eşikti açpa. Don't close the door, eşikti cappa. Don't take the bag, sumkanı alba dedi. The degende ötü dile basa öğretkenize z z depçi cönnele the de öyle mi de tilden uçunda ile aytılıp kete öğretti. Bu misal için don't go to the door dese the anca uğul baydıyla kalışı mümkün eken. Bırak canlı tilde yürüyen otkanda uçunday nesiler bulup da misal için mündele tilde canlı yürüyen otkanda uçul ırlardı, Angliçe ırlar mırdalı otkanda tekstlerin karavu alıp hem onda uje azırkıda internet jok. Jana 2005-2004 jıldarı üyrenip baştadım bile. Özüm üniversitet mektepte 2005 jılı bitkim de. Üniversitette anan kiyin 2010. Oşondo 2005 jıldarı sotkalar, telefondor jaŋa gelip, mындай birin ekin adamlar da bolçu da. Misal üçin azır мектеп окуучуларында бир класста бардыгында болсо ошондо бир эле байлардын балдары бирден эле көтөрчү. Анан интернет тили анча өнүккөн эмес. Анан ошондуктан биз жана кассеталар бар го, силер билесиңер, кассеталарды жанагы түрдүрүп, анан ручка менен минтип айландырып өтүп кетсе, үзүлүп калса лак менен чаптап жакшы билет болушуңар керек көбүңөр. Ошондой угуп анан ошо ырларды укканда з дегенди укпай эле калат элек да, эмнеге айтпай кетип атат деп эле анан кайра-кайра түрүп укканга аракет кылат элек да. Жаңы үйрөнүп атканда ушундай болот. Анан кийин убакыт өткөндөн кийин өзүңөр деле көнүп каласыңар, анан көңүл бурбай каласыңар да. Ушундай моменттер бар. Анан жаңы үйрөнүп атканда өтө көп эле нюанстарга дагы мындай токтоло бериштин кереги жок да. Мындай мисалы үчүн эмне үчүн бул жерде угулуп калды, угулбай калды, бул адамдын өзү үйрөнгөндөн кийин автоматизация деп коет, өзү эле уже тил тууралап эле туура чыга баштайт да. Ушундай моменттер көп психологиялык жактан. Так анда кийинки оуду карадык, дагы кайсы момент бар? Эгерде сөз үнсүз тамга менен бүтүп калса, анда о деп эле окуп кое бербекенбиз, э? Док, doll, dog pull it, doll kurçak, not, emes, emes, not, Tom, Tom adamın adı. Şunda öyle Tommy Jerry'de de var, bilesin ya. Spot, doll, on, don. On degen bu dağı yürünüyoruz. Bir nersenin üstünde. Orus dilinde na. Misal için na stale deyip kutko. Kırgız dilinde müçö öyle olup berilet bu. Da müçözü menü üstünde. Бетинде деген мааниде. Демек ки о деп эле окуп коет экенбиз эгерде үнсүз тамга менен бүтсө. Анда мына ушул эки учурду карайт экенбиз, э? Мына сөздүн аягы мына и менен бүтүп атат. Rose, open. Бирок бул open дегенде сөздүн аягы үнсүз менен бүтүп атат деген менен бул о тамгасы ачык муун болуп турат да, бул сөздүн ортосунда эмес. Ошол себептен оо кылып окубайбыз да, оо кылып окуйт экенбиз, э? Dog not. Мына бул үнсүз болду, а сөздүн ортосунда турган учурлар. Кийинки дагы биз үйрөнө турган үнсүз комбинациялар бар экен. Мисалы үчүн биз T менен H бириккенде V деп окулду, э? Мисалы үчүн макул мындай З кылып эле жазып коёрайын. Анан S менен H бириксе бул Ш болуп окулат. Ш. Мына биз кийинки карай турган. Буларды билип алышыбыз керек. Ошондо мен азыр могу жерге жазып кетейин. T менен H экөө бириксе демек З болот экен. S менен H бириксе Ш болот экен. P менен H бириккен бар. Мисалы үчүн бул F болуп окулат. Жанагы илгери ошо 90-жы жылдары цветной телевизорлор аябай көп келип анан рекламалар болот эле го, ошондо анан Philips деген телевизорлордо келген реклама болуп калат эле. Көрсөңүздөр керек, мен ошону
Муну окуй албай эле кыйналат элек да. Филипс деп айтсан анан эмнеге бул пи менен башталып турса анан Филипс деп окуп атат, бул Филипс деп турат го деп мындай карайт элек да. Анан көрсө ушул экөө бириксе ф болуп окулат экен. Бул грек тилинен кирген сөздөргө гана колдонулат да бул. Так андан кийин TH, PH, анан W менен H дагы бириккен учурлар бар. Муну биз жөн эле UI деп окуп кете беребиз. Баягы W'нун өзү UI деп окулат деп айттым эле го. Анан ошондой эле андан кийин H дагы келип калса, аны деле UI кылып окуп кете берет экенбиз. То есть ошондо бизге сөздөр айтып атпайбы, мына W деген сөз турса, мына бул жерде бул биз эрежесин билип алсак, мына H деген көптөгөн тамгалар менен комбинация болуп келет экен дагы жаңы тыбышты берип калат экен. Мына биз аларды билип ала турган болсок, анда кыйналбай эле окуп кете берет экенбиз. Так анда кичине машыгып коелу, кийинки C менен H'ке берилген экен. Так суроолоруңар болсо жазыңыздар. Суроо кимде бар? Суроо жокпу? Так, суроо деле жок. Суроо жок. Так, анда окуй эле. Ши, шип, ши бул кызга ана, ал бул кыз, ши. Шип, кой, шоп. Магазин шок. Шокту билебиз, шок болуп калдым дейт го. Ош шайн. Шоп, шип, шок. Ош, ши, шип. Шип болсо бул кеме. Ши, шайн. Шайн болсо бул жаркыроо дегенди түшүндүрөт. Шип, кой. Так, мына ушундай экен. Демек биз бүгүн мына өтө турган темалар ушу болду. Биз сиздер менен O тамгасын үйрөндүк үндүлөрдөн. Андан кийин TH анан CH үнсүз тамгаларынын комбинацияларын карадык. Кандай окулат экен? Кыскача мына бүгүнчө сабак ушу болду. Суроолоруңуздар болсо бергиле, жооп берейин. Так, кол көтөрүп аткандар бар. Так, датка көл микрофонду киргизип суроо бере бериңиз. Суроо берейин дегем да. Так, интернет начар экен, интернет начар. Так.